Квартира теплая, сам в ней жил пару лет. Жалоб никаких нету, да. Вода с колодца? Вода с колодца, да. С улицы. Да, с улицы. Сарай? Да, дрова тоже заготавливаю, свои дрова. Сарай есть? Сарай есть, да. Сарай? Огород есть. Огород есть. Да. Мына бул ушундай болгон зал экен, көрүп атасыздар. Бул зал болуп калды. Жанагы эме, дарыя болсо, муну ал жактан көргөзүп коелу. Тетиги дарыя, мына балык кармаган дарыясы ошол жакта экен. Дарыяга чыгып алып туруп балык кармасаңыздар деле болот экен, туугандар. Караштырып көрөсүздөр. Жүрүң, бул жакта жанагы айтып аткан огород экен. Огородун деле көргөзүп өтөлү. Кааласаңар, жанагындай эгин тигин кыла турган болсоңор, эгин Тоже. кылсаңар болот дейт. Этот домик тоже входит в стоимость Это тоже, да? квартиры. Ну, это от забора. До того забора. Да, и от бочки до, вон, до навозосборника. Где не скашено. Вот это тоже ваше. Ага. Мына кыскасы ушул жери. Мына көрүп атасыздарбы, тетиги эмеден баштап мына эгилбеген жер ушунун жери экен да, где-то 4 сотукпу, 3 сотук, 3 сотук жер экен. Ушундай болгон. Ассаламу алейкум, урматтуу менин мекендештерим жана биздин каналдын көрүүчүлөрү, амансыздарбы, туугандар? Аябай көпчүлүгүңүздөр сурап жатасыздар, Нур Султан пропискага арзан квартиралар болсо чыгарчы деп. Мына, пожалуйста, ушундай болгон үй, двухэтажный, туугандар. Экинчи этажынан квартира сатылып атат, эки комнаталуу, 45 квадратный метр экен. Документтер бүт баардыгы даяр, сразу келип оформление кылсаңыздар болот. Үйдүн сыртынан ушундай көрүнүш, көрүп атасыздар. Могул жакта болсо дарыясы бар экен, балык кармап эмете турган жери. Бул дарыя тетиги эмеге чейин, Краснохолмскийге чейин барат экен. Так, адрес боюнча дагы бир жолу кайталап кетебиз. Адрес: Тверская область, Краснохолмский район, туугандар. Ушундай болгон үй экен. Жүрүңүздөр анда эмесе, үйдүн сарайы бар дейт, огороду бар экен, анан банясы бар экен. Жүрүңүздөр, үйдү бир сыйра кирип көрүп чыгалы, анан баасын айта кетебиз. Видеого бирден класс басышты унутпайбыз, былчыйтып класстарды басабыз. Мына көрүп атасыздар, үйгө кире бериши, туугандар, бул жакта отдельный өзүнүн входу бар экен. Бул жакта сарайы, банясы, ал жагын азыр чыгып көргөзөбүз. Биринчи үйдүн ичин көрөлү, анан сыртын деле чыгып көргөзөбүз. Кана, бисмилла деп кирели. Мына киргенде ушундай болгон тепкич, тепкичтен көтөрүлөт экенбиз, туугандар. Келе бериңиз, оператор акам. Тепкичтен көтөрүлүп, дагы бир жолу кайталап кетем, бул өзүнчө отдельный вход экен, экинчи этажда жайгашыптыр. Кана, бисмилла деп кирели, үйдүн ичин бир сыйра кирип көргөзүп чыгалы. Бисмилла деп киргенде, бул жакта жана жата турган бөлмөлөргө кирип кетет экенбиз. Зал, анан спальный комнатасы, эки бөлмөлүү квартира, туугандар. Бул жакта болсо кухня экен. Ушул жактан баштай берели. Кана, бисмилла деп киргенде, ушундай болгон кухня экен, көрүп атасыздар. Могул жакта газ, так, могул печка, печка ушуну жакканда бүт үй жылыйт экен. Бул кухня болуп калды. Мына идиш аяк бүт баардыгы калат экен да. Айнектерин көрүп атасыздар, айнектер бүт аква пластиковый айнектен, туугандар. Бул кухня болуп калды. Дальше көрөбүз. Бул жакта спальный бөлмөгө кирет экенбиз. Спальный бөлмөсү, кроватка, но кроваткасы, дагы бир жолу кайталап кетем, бүт баардык нерсе калат, туугандар, эч нерсе алып кетпейм дейт. Айнектер бүт аква айнектер экен, пластиковый, туугандар. Үйдүн ээси көргөзүп атат, үйдүн ээси бизди тартпай эле кой дегенинен тартпадык аны. Бул жакта основной зал экен, ушундай болуп зал, көрүп атасыздар. Жанагы эме, дарыя болсо, муну ал жактан көргөзүп коелу. Тетиги дарыя, жана балык кармаган дарыясы ошол жакта экен. Дарыяга чыгып алып туруп балык кармасаңыздар деле болот экен, туугандар. Караштырып көрөсүздөр. Демек, зал, нары жакта бир спальный бөлмөсү, анан кухня, эки комнаталуу квартира экен, туугандар. Ушундай болгон, көрүп атасыздар. Дагы бир жолу кайталап кетем, мына бүт баардыгы калат экен. Прописка кылам деген адамга өтө сонун, бул жакта келип жашасаңыздар деле болот. Печка боюнча мынау отопление, ушул печкени жакканда үй полностью жылыйт экен, туугандар, көрүп атасыздар. Ушундай вариант. Дальше көргөзөлү, үйдүн сыртынан жана сарайын көргөзөлү, банясын көргөзөлү, а? Зеленый гараж. Вот этот зеленый Да. гараж ваш, да? Да, рядом дверь, дровяник, зеленая тоже. Рядом тоже? Ой, дровяник. вправее, вправее. И вправо гараж. Сарай. Там это, курятник был раньше. И вон там он сарай, где коричневая дверь. А, тоже ваш, да? Сарай новый, да. Огород где? Огород там, за сараями. И в том сарае этот подпол есть. Для хранения, да. Бул жакта жанагы айтып аткан огород экен. Огородун деле көргөзүп өтөлү. Кааласаңар, жанагындай эгин тигин кыла турган болсоңор, эгин кылсаңар болот дейт. Көргөзүп коесузбу могул жерде? Картошка, сабаз, пияз жана для себя эге турган болсо, бул жакты ошентип иштетсе болот экен, туугандар. Так, где получается? Эта домушка тоже, Щас, щас, щас. Этот домик тоже входит в стоимость А, это тоже, да? квартиры. Ну, это от забора, до того забора. До того забора. Да, и от бочки до, вон, до этого навозосборника. А, вот это вот ваше получается здесь. Вот, нет, там дальше уже вот Ну, отсюда. вот это вот. Где не скашено. Вот это тоже. Вот это тоже ваше. Ага. А. Мына огород ушул экен, туугандар, жана эгин тигин кылсаңыздар, ушул жака эгин кылсаңыздар болот. Там дальше уже баня. Там уже не наше. Всё, Это ну, не ваше. Чужое, да. Это не ваше, это чужое. Мына кыскасы ушул жери. Мына көрүп атасыздарбы, тетиги эмеден баштап мына эгилбеген жер, ушунун жери экен да, где-то 4 сотукпу, 3 сотук, 3 сотук жер экен. Ушундай болгон. Мына, туугандар, көрүп чыктыңыздар, үйдүн сыртынан ушундай көрүнүш көрдүңүздөр. Эң негизгиси, туугандар, үйдүн баасы боюнча, үйдүн баасы 380 000 рубль деп атат. Долларга где-то 3000, 3500 доллар болуп калабы? Караштырып көрөсүздөр. Телефон номерлерди экрандын астыга калтыра кеттик. Чалып байланыша бересиздер. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө аман туруңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.